Кыргызстан улуттук электр тармагы ишканасы электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууга чакырууда. Адистердин айтымында кыштын башында катуу сууктан улам электр энергиясы максималдуу пайдаланылып, бардык облустардын электр түйүндөрүнө күч келгендиги байкалган. Саламатсыздарбы, кеч эместин бул сааттагы чыгарылышында калкты электр энергиясы менен камсыздоо, алдыдагы күндөрдөгү абанын температурасынын төмөндөсүнө тиешелүү ишканалардын даярдыгы, токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү сыяктуу маселелер тууралуу сөз кылабыз. Бизде конокто электр станциялары ачык акционердик коомунун өндүрүштүк техникалык бөлүмүнүн башчысынын орун басары Азим Жумаев жана Кыргызстандын улуттук электр тармагы ишканасынын борбордук диспетчердик кызматынын башчысы Улан Абдрасулов келип отурат. Берүүнү болсо мен Венера Осмокеева алып барам. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бизде түз байланыш номери иштеп жаткандыгын эсиңиздерге сала кетейин. Эгерде электр энергиясына байланыштуу сизде сурооңуз болгон болсо, 670476 номерин терип, биздин конокторго сурооңузду узатсаңыз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор? Кош келипсиздер биздин студиябызга. Суроомоо кимге ылайыктуу болот? Өзүңүздөр эле жооп берип койсоңуздар, мына ушул кыштын келиши менен албетте жарандардын баягы электр энергиясын белгиленген нормадан ашык пайдалануусу бул күтүлгөн эле нерсе болгон. Буга ошол тиешелүү ишканалар алдын ала даярданышкан. Анан бүгүнкү күндө ушул декабрь, январь айларында кыштын түшүүсү менен канча киловатт саат электр энергиясы нормадан ашыкча пайдаланылды? Саламатсыздарбы, кыргызстандыктар. Сиз туура белгилеп кеткендей эле, бизде ноябрдын аягынан баштап эле түшкөн кыш мезгилинен температурасын кескин түрдө ылдый түшүп кеткенсине байланыштуу пайдалануу республика боюнча абдан кескин түрдө өсүп кеткен. Ошонун себебинен 6 январь күнү 21-жылы бизде тарыхта болуп көрбөгөндөй пайдалануунун эң рекорду коюлду десек болот. Ал 3317 мегаватты кубаттуулук боюнча жана электр энергия боюнча алып келсек 73 миллиондон суткасына 73 миллион киловатт сааттан жогору пайдаланды. Бул эмне дегенди билдирет? Бул электр энергиянын тутумунун бардык жабдууларына, аба чуалларга, көмөк чордондун жабдууларына ашыкча жүктөрдү алып келди. Ал ашыкча жүктөрдүн кесепети ошол жабдуулардын иштен мөөнөтүнөн эрте жумуштан иштен чыгышына алып келиши мүмкүн. Мындай ашыкча жүктөр ал жабдууларга терс таасирин тийгизет. Мына ошол 6 январда болуп көрбөгөндөй эң көп киловатт саат электр энергиясы колдонулду деп атасыз. Мына ошонун кесепетинен канча жабдык ошол авариялык абалга туш болду? Анын бул мындай пайдаланууга бүт эле энергия компаниялар жаздан бери даярдык көрүшөт жана чоң системалык андай жабдуулар иштен чыккан жок, чоң авариялар болгон жок ал күнү. Болгону гана ашыкча жүктөр пайда болду. Ошолор ашыкча жүктөр дагы баягы өзүнүн чегинен чыккан жок. Ошол үчүн биз жанагындай ограничение деп коебуз, андай сыяктуу иш аракеттерди кылган жокпуз. Бирок эмдиги ушул жуманын аягында аба ырайынын кескин түрдө түшүп кетиши күтүлүүдө, кар, жаан чачын болуп, ошол убакта дагы кайрадан бизде республика боюнча пайдалануу абдан кескин түрдө өсүп кетиши мүмкүн. Эми андай ошондой пайдалануунун кескин түрдө өсүшүнө биз дагы өзүбүздүн мекемелердин тарабынан өзүбүздүн аракеттерди кылып атабыз. Кошумча диагностикалар жүргүзүп, жабдууларды дагы инженердик кароолорду уюштуруп жана кемчиликтер болгондордун баарын жоюп даярданып жатабыз. Азим мырза, мына
Ушул жылдын башынан баштап эле Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү быйыл аз экендигин, ошого карашта дагы баягы электр энергиясынын бир аз үнөмдөө зарылдыгы келип чыгып аткандыгы тууралуу сөз козголуп атат. Анан жалпылап алганда ушул 2020-жылда кургакчылык деле байкалган жок да. Анан бул Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү жетиштүү деңгээлде толбой жаткандыгынын негизги себеби эмнеде болуп атат? Айта кетсем, бүгүнкү күнгө Токтогул суу сактагычынын көлөмү 11 миллиард 222 миллион куб суу түзүп жатат. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 2 миллиард 865 миллион метр куб аз. Биз айтып атабыз, бул маловодный период болуп атат биздин мамлекетте. Ошол себептен суу аз келип жатат. Суунун келиши бул климаттан зависит этет. Ошол канча кар тоолуу райондордо жааса, ошончо бизге суу көп келет, суу сактагычка. Айта кетсем дагы, бүгүнкү күнгө суунун кириши 160 метр куб секундасына, а чыгышы 665 метр куб секундасына түзөт. Жана период вегетация деп айтып кетебиз, бул апрелден сентябрь айына чейин былтыркы 2020-жылы суунун келген көлөмү 8 миллиард 690 миллион метр куб түздү да. Бул эгер 100% бул норма деп алсак, бул 90% деле түзөт да. Ошол себептен биздин компанияда Токтогул суу сактагычынын көлөмүн туура пайдалануу, үнөмдөө үчүн атайын иш-чаралар каралган. Бул биринчи орунда импорт каралган. Атайын токтому өкмөт тарабынан чыгарылып, биз Казакстан Республикасы менен келишим түзүлүп, 500 миллион киловатт саат каралган ал келишим боюнча келиши. Бирок тилекке каршы 20-жылы бизге 53 миллион тегерегинде эле киловатт саат келди. Бул техникалык жактан өзүнүн Казакстанда дагы суук болуп жатат, ошонун керектөөсүн жана техникалык жактан ушундай аз көлөмдө эле келди да. Айта кетсем, коллегам айткандай эле, бул жыл абдан керектөө, калктын керектөөсү көп болуп жатат. Ошон үчүн биз дагы жылуулук электр борборунда Бишкек шаарында жайгашкан нагрузка план боюнча 360 мегаватт каралса, биз аны көтөрүп 420 мегаватт азыркы учурда чыгарып жатабыз. Мына сиз ушул электр энергиясынын таңкыстыгы келип чыккандыгына байланыштуу, Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү аз болгондугуна байланыштуу калкты, өлкөнү толук кандуу электр энергиясы менен камсыздоо максатында ошол Казакстан менен 500 киловатт саат электр энергиясын сатып алуу боюнча макулдашканбыз деп атасыз да. Анан айрым көпчүлүк эле учурда ушул энергетика тармагы боюнча адистер ушул суунун башында туруп, Кыргызстан эмне үчүн электр энергиясын жылда сатып алат деген маселени кабыргасынан койгон учурлар дагы жок эмес. Муну өзүңүз деле билесиз. Мына ушул көйгөйдү чечүүнүн бүгүнкү күндө кандай жолдору каралып жатат? Энергетикалык бир көз карандысыздыкты камсыздоо. Бул суунун келиши бизден зависит этпейт. Бул климаттан, жана жогору айтып кеткендей эле, бул канча көп кар, калың жааса, тоолуу райондордо ошол суунун эмес, бул электр энергиясы менен камсыздоо маселеси тууралуу айтып атат. Ооба, ошол кар эрип, бизге ошончо көлөм суу келет да. Бул суу сактагыч, Токтогул суу сактагычы бул ири суу сактагыч, көлөмү 19,5 миллиард куб. Анан жана үнөмдөө деп атпайсызбы, биз энергетиктер алдын ала иш-чаралар көрүш керек, камсыз кылуу боюнча. Мисалы, бул жаңы генерация кылчу жабдууларды киргизиш керек ишке. Проекттерди ошондой аткарылыш керек да, ошондой проекттер. Азыркы учурда бизде Токтогул ГЭСте жабдуулар алмашып жатат. Ошондой эле ат башы ГЭСте мына декабрдын аягында 3-чү агрегат толук алмашып ишке киргизилди. Дагы эле проект ошо реконструкция боюнча Үчкоргондо жүрүп жатат. Ошол биздин компания негизги максатыбыз ошо калкты жана экономика тармактарын үзгүлтүксүз энергия камсыздоо иш-чаралары көрүп жатабыз. Мына ГЭСтердин толуктайсыз. Толуктагатар айтып кетейин эле, коллегам сөзүндө
бул сиз айтып атпайбыз, коллегам айткандай суунун көлөмү ылдый болгон үчүн деп. Анткени бизде Кыргыз энергия системасында 90%-тен 90%-дан ашык генерацияны гидростанциялар берет. Ошондо эң чоңу нарында жайгашкан, нарын суусунда жайгашкан каскад. Ошон үчүн ошол сууга жана жанагындай карлардын топтолушунан ошон үчүн көз каранды да. Ошон үчүн ТЭЦ Бишкек жылуулук борбору болсо анын где-то бир 10%-га жакын гана берет да пайдалануу. Ошон үчүн көп ошол суу энергетика жагын чогуу караш керек да. Жакшы, ошол нарын каскады тууралуу да сөз баштап кеттиңиз. Ири долбоорлорду башташыбыз керек, ошолорду аягына чыгышыбыз керек деп сиз айтып атасыз. Ошол эле нарын кесер каскады долбоору мындан 2014-жылы башталып, анан эмнегедир эле 2016-жылы ал долбоордун курулушу токтоп калды. Учурда бир соттук териштирүү иштери жүрүп жаткандыгы жалпы коомго маалым. Эгерде бул Кыргызстандын келечеги үчүн абдан пайдалуу жана чоң долбоор да, эгерде бул долбоор ишке кире турган болсо, бүтүндөй ошол нарын ысык көл тармагы толук кандуу электр энергиясы менен камсыз болот. Андан тышкары иш орундары да камсыздалат деген чоң алдыдагы пландар бар эмес беле? Бүгүнкү күндө ошол долбоордун тагдыры эмне болуп атат? Айтып кетесизби? Ооба, ал боюнча бизге тиешелүү, биздин компанияга бул Верхний Нарынский каскад боюнча айтып жатсаңыз керек. Ал боюнча маселе дагы толук чечиле элек. Биз тарабынан ошо аудит кириш керек, баардык текшерилиш керек деген сунуш киргизилген. Ал дагы эле чечиле элек маселе. Айта кетсем, биринчи орунда бизде ушу жаңы генерация кылуучу жабдуулар бул Камырата 1 ГЭСни куруу. Бул чоң проект. Буга көп инвестициялар талап кылынат. Мунун салышы убактысы боюнча бир 10 жылдан тегереги болот. Ошону биз азыркы учурда башташыбыз керек да. Себеп дегенде жылда калктын саны өсүп жатат, керектөөсү ошого жараша болуп атат. Ошон үчүн биз алдын ала энергетиктер ошондой бир чоң проекттерди ишке киргизиш керек да. Жакшы, бизде телефондук байланыш бар экен. Саламатсызбы, урматтуу телегөрүүчү? Биз сизди угуп атабыз. Өзүңүздү тааныштырып, биздин конокторго сурооңузду узатсаңыз болот. Алло. Саламатсызбы, сиз түз байланыштасыз. Сурооңузду узатыңыз. Алло. Алло. Биз сизди угуп жатабыз, урматтуу телегөрүүчү. Сиз түз байланыштасыз. Бардыгыбыз угуп атабыз. Сурооңузду узатыңыз. Саламатсызбы? Мен суроо берейин дедим эле. Жакшы, угуп атабыз. Суроонун эмеси маңызы мындай. Өзү Кыргызстанда канча ГЭС бар? Айтып бериңизерчи. Бул биринчиси. Экинчиси, электр энергия менен Кыргызстанды эмне обеспечивать эте албайбы ушунча ГЭС. Кимиздер жооп берип коесуз? Үчүнчүсү, суу көлөмү өтө ылдый түшүп кетти деп атат. Анын көлөмү суу кандай акса ошондой эле агып атат. Бул дагы энергетиктердин баягы өтө жоопкерчиликсиз иштегендигинин пайдасы да. Постоянно эле жыл эле бир шултоо таап эле элди ошентип башына айландыра бересиңер. Биринчи суроодон баштасак, Кыргызстан Биздин боюнча. компанияда 7 ГЭС бар жана 2 жылуулук электр борбору. Суунун көлөмү боюнча, токтогул суу сакташ боюнча жанагы айтып кеткен 11 миллиард 222 миллион. Бул климатка жараша болот. Бизге деген жылдын башында, жазында гидрометеоцентр прогноз берет. Ошого жараша биз эсептөөлөр жүргүзөбүз. Ошого жараша биз иш чараларды атайын көрөбүз. Бул абдан сложный процесс. Мисалы, жылуулук электр борборунда канча нагрузка болуш керек, канча көмүр сатып алышыбыз керек. Бул токтогул суу сактагычы дагы суу кеткен суу ылдый жайгашкан ГЭСтерге ошол эле көлөмдөгү суу барат, дагы электр энергиясы чыгарылат да. Дагы Мен дагы ушунчалык кетсем анда. Мына Токтогул ГЭСтин суу сактагычына жыл сайын келүүчү норма коебуз, многолетний приток деп коебуз. Ошон где-то 14 миллиард
куб сууга жакын. Былтыркы салыштырмалуу былтыркы жылды алсак, ал 110 жана 6,1 миллиард куб гана келген. То есть жанагы коллегам айтып кеткендей 90%, 90%га чейин келген. Ошон үчүн суунун көлөмү төмөн. Ал былтыркы жылда 20-жыл эле болгон жок. Төмөнкү көрсөткүчтөр 18-19 жылдан бери эле келе жатат. Ошон үчүн акырындан суунун көлөмү ылдый түшүп келаткан. Токтогул КЭСтин. Анан жанагы сиз айтып кеткен суроого да бир кошумча алып кетейин. Жакынкы учурларда эле кирчүү кошумча генерациялар боюнча электр станциянын проектиси боюнча Токтогул КЭСинин модернизациясы жүрүп жатат. Ошонун негизинде 2020 жылы эле бир генератор алмашмак. Ошол генератор алмашканда ар бир генератор эгерде мурдакы Союз учурунда курулган генераторлор 300 мегаватт чыгарса, алмаштырылгандан кийин 360 мегаватт чыгат да. Ошондо 4 жылдын ичинде 4 генераторду алмашкандан кийин Токтогул КЭСтин кошумча кубаттуулугу 240 мегаватт түшөт дагы. Ал Шамал Сай КЭСтин ошонун кубаттуулугуна барабар болот да. Жакында кирчүү проектин ошолорду айтып кетсек болот. Жакшы, бизде телефондук байланыш бар экен. Дагы бир. Алло, саламатсызбы, урматтуу телегөрүүчү? Биз сизди угуп атабыз. Өзүңүздү тааныштырып, анан конокторго сурооңузду узатсаңыз болот. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз, сүйлөңүз. Мен мындай суроом. Биринчиден, саламатсыздарбы? Биринчи суроом, 11 миллиард суу калды деп атасыздар. Быйыл кыштан бул суу чыкканга сиздерде прогноз барбы же сырык болуп калышы мүмкүнбү? Экинчи суроом. Ушул көп жылдан бери деле угуп жүрөбүз, ушу Токтогул КЭСинде полностью ремонт болду, агрегаттарын алмаштырдык, баары сонун болду деп айтылат. Анан сиздерден угабыз, алмаштырыш керек, жаңылаш керек деп. Буга чейин эмнелерди агрегаттарын жаңылап, эмнелерди алмаштырды? Мага экинчи суроом ушу. Биринчи жана суунун көлөмү боюнча болду, үзгүлтүксүз жылдын аягына чейин электр энергиясы менен камсыздайсыздарбы деген мааниде үмүттүү болду окшойт. Бизде сууну камсыздоо боюнча дайыма анализ жүрүп турат, жана өзүбүздүн прогнозторубуз, расчетторубуз бар. Ошонун негизинде быйыл кыштан Токтогул КЭСтин кыштан жакшынакай чыгабыз, эч кандай ага үзгүлтүксүз болбойт, электр энергиянын үзүлтүрү болбойт. Биздин коркуп жана камсызданып атканыбыз эмди жылкы күз-кыш мезгилдерине кам көрүү боюнча жана электр станциялар өздөрү импорт алуу боюнча жана ТЭЦтин кубаттуулугун көтөрүү боюнча ошол иш-аракеттерди эмди жылкы алдын ала кылган иштер да. Ошонун алкагында жанагындай импорт жана ТЭЦтин бишкек жылуулук борборунун кубаттуулугун көтөрүү боюнча иштер жүрүп жатат. Экинчи суроо ушул Токтогул КЭСин реконструкциялоо маселесине арналды окшойт. Токтогул КЭСинин реконструкциясы жүрүп атат дегенде ал жерде көп иштер жүргөн. Токтогул КЭСте биринчи маселе айтып кетишчү, ал жерде дүйнө жүзүндө болгон бир дагы бир жерде бар, бир КЭСте анан Токтогул КЭСинде болгон кабель болчу, 500 киловольттук кабель. Ал маслонапольный деп коет, ичинде май менен турат да, трансформаторный масло менен. Ошону 4 ошол кабелди алмашкан. Жана трансформаторлор болчу, ошолорду 4 трансформаторду алмашылган. Жана распределительный неме деп коет, аруу бөлүштүрүүчү жабдуулар ошолордун баары алмаштырылган. Эми былтыр болсо ошо айтып кеткендей эле бир генератор алмашмак, бирок жанагы тилекке каршы COVID-19 инфекциясына байланыштуу тиешелүү кызматкерлер башка өлкөлөрдөн келе албай калып, ошолордун кесепетинен 21-жылы жылып кеткен. Кудай буйрса 21-жылы ошондой иш-аракеттер ишке ашат деген ойдобуз. Бүгүнкү күндө ошол электр энергия тармагына байланыштуу жалпы республика боюнча жабдыктардын, ошол эле чубалгылардын, көчмө чордондордун канча пайызы жаңыланып, канча пайызы ремонттон өткөрүлдү быйылкы жылы? Быйылкы жылы кышка камылган. Быйылкы кышка камыл ал иш-аракеттер бизде
жаздан бери башталат. Бүт энергия компанияларда ошонун алкагында коюлган пландардын баары аткарылды, капиталдык жана башка жумуштардын баары ишке аткарылып, ишке ашып, күз мезгилине даярдык менен киргенбиз. Ошонун алкагында эле азыр андай чоң системный бир авариялар же чоң өчүлөр боло элек. Жакшы, анан ушул күз айларында электр энергия тармагындагы чектөөлөрдү, азыркы колдонуудагы чектөөлөрдү жаз айларынан баштап алып салуу маселеси боюнча дагы бир маселе козголуп кетти да. Анан эгерде жаз айларынан баштап же андан кийинчерээкпи ушул чектөөлөр алынып салына турган болсо, канчалык Кыргызстандын энергия тармагы ошол кадамга бүгүнкү күндө даяр? Эми ал чектерди алып салуу деген өзүнчө бир государственный бизде мамлекеттик мекеме бар. Аларды төмөндөтүү же жогорулатуу боюнча ошолор жооп берсе болот. Мен өзүм айтып кетчү нерсе пайдалануу боюнча эле. Эгерде пайдалануу мындан дагы күндөн күнгө көбөйө берсе, ал биздин жабдууларга ашыкча жүктөрдү алып келет жана ошол жабдуулардын иштен чыгышына алып келет. Ал жабдуулар болсо иштен чыкса, жанагы эле пайдалануучулар өчүп калат, электр энергиясы жок калышы мүмкүн. Ошон үчүн кыргызстандыктарды баарын үнөмдүү жана сарамжалдуу пайдаланууга чакырып кетет элем. Жакшы, анан азыркы учурда ушул техникалык жоготууларда негизги көйгөйлөрдүн бири да туурабы ушул энергетика тармагында? Анан ушул техникалык жоготууларды жоюу жагы канчалык колго алынып атат? Техникалык жоюу биздин компанияда төмөн эле. Бизде трансформатордун иштешине эле потерялар болот, жоготуулар электр энергия. Ал мисалы өндүрүлгөн электр энергиянын процентин алсак, ал 0,3% эле түзөт да. Негизи өндүрүү боюнча айта кетсем, биз планга 20-жылга 14 миллиард 455 миллион киловатт саат өндүрүү каралса, бул план деген ар бир бөлүштүрүүчү компаниялардын керектөөсү боюнча түзүлөт. 20-жылдын жыйынтыгы боюнча биз 15 миллиард 182 миллион киловатт саат өндүрдүк. Бул көрсөткүч 727 миллион киловатт саатка көп. Ошондуктан мындай өчүрүүлөр же жанагындай лимиттер эчтеке андай болгон жок. Биз пландан ашыкча өндүрүп чыгардык. Жакшы, анан бизге берилген убакыт дагы соңуна келип баратат. Мына кесиптешиңиз дагы өзүнүн кыскача сөзүн айтып кетти окшойт. Жалпы керектөөчүлөргө сиздин кайрылууңуз? Жалпы биздин мамлекеттин жарандарыбызга кайрылып кетет элем. Баарыңыздарды ошо электр энергиянын үнөмдөгө чакырам. Бул энергетиктердин, энергостанциялардын жабдууларын иштешине абдан ыңгайлуу. Жана сиздердин эле ошол финансовый кандай бир каражаттарыңар ошол эле чогуу эле үнөмдөлөт. Бул калктын саны жылдан жылга өсүп атат, керектөөсү өсүп атат. Ошон үчүн үнөмдөөгө баарыңарды чакырам. Жөнөкөй эле жана ар бир үй бүлөдө электроприборлор бар. Ошону алардын да саны көбөйүп атат. Жана класс А энергосбережение деп коебуз, ошондойго көңүл бурсаңыздар, кереги жок приборлорду өчүрүп коюу өз убагында, керек убагында эле пайдаланып, жана кечки жана эртең-мененки максимум учурлар болот электр энергиянын пайдалануусу калктын арасында. Ошол убакта дагы энергетиктерге бир көмөк көрсөтүп, электроприборлорду азыраак колдонсо ошол убактарда. Жакшы, рахмат урматтуу коноктор. Бизге берилген убакыт дагы соңуна келип калды. Атайын убактыңыздарды бөлүп ушул электр энергиясы тармагын, электр энергиясы менен камсыздоо ушул тармакта болуп жаткан иштер тууралуу кызыктуу маек куруп бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык. Ишиңиздерге ийгилик. Биз дагы үмүт кылабыз, ошол кышты электр энергиясы үскүлтүккө учурабай жакшы аман эсен кыштап чыгабыз. Рахмат. Кеч эместин бул сааттагы чыгарылышында калкты электр энергиясы менен камсыздоо маселеси тууралуу сөз кылдык. Бизде конокто электр станциялар ачык акционердик коомунун өндүрүштүк техникалык бөлүмүнүн башчысынын орун басары Азим Жумаев жана Кыргызстандын улуттук электр тармагы ишканасынын борбордук диспетчердик кызматынын башчысы Улан Абдырасулов болду. Берүүнү болсо мен Венера Осмокеева алып бардым. Эсен туруңуздар.